Алматы шарынан Зайли Алатоусунун түндүк тоо этектерин кыркалай жүздөгөн чакырымдарга, Алматы шаардык агломерациясына кынапташкан шаар четтеринен жана айылдардын тилкелери созулуп жатат. Бул жерде болжол менен 3 миллионго чукул халк жашайт. Өндүрүш ишканалары жана айыл чарба аймактары орун алган. В 1996 жылы Зайли Алатоосунун олуттуу бөлүгүндө Или Алатоо улуттук паркы негизделген. Анын аянты 200 000 гектарга жакындайт. Парктын түштүк бөлүгүндө Казакстан менен Кыргызстандын мамлекеттик чек аралары өтөт. Бүгүн биздин экспедиция парктын Аксай бөлүмүнө бет алмакчы. Алматыдан 15 мүнөттүк сапар өтүп, биз улуттук сейилбактын кеңсесине жетебиз. Элестеткиле, мына 2 миллион жашоочусу бар Алматы шаары. Ал эми биз болсо Аксай өзөнүнө жолго чыкканы турабыз. Ал Алматыдан болгону 20 чакырым алыстыкта орун алган. Бул жерде бийик тоолуу, кол тийбеген жаратылыш. Бул сейрек гана кездешет. Бүгүн экспедициябыздын курамында Зоология институтунун сүт эмүүчүлөр лабораториясынын башчысы Алексей Грачев, зоолог жана белгилүү жапайы жаратылыш фотосүрөтчүсү Салтуре Сапарбаев, зоологтор Агылбирсти изилдөө боюнча жумушчу топтун катышуучулары Максим Беспалов жана Сергей Беспалов, Outdoor World командасынын оператору Балжан Балташева, алып баруучу Максим Левитин. Бүгүн биз жолдобуз. Outdoor World чыгармачылык тобун Или Алатоо улуттук сейилбагы, Зоология институту менен Казакстан Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигинин биргелешкен экспедициясына катышууга чакырышты. Биз Аксай капчыгайына бет алдык. Бул болсо парктын башкы өз белгиси. Агылбирс чынында азырынча гипстен жасалганы. Биз изилдөө жүргүзүүчү аймак, Корук ыргагы аймагындабыз. Бул жерде изилдөөлөрдү өткөрүүнү улуттук парктын жетекчилиги менен макулдашуу керек. Демек, азыр биз бардык уюштуруу учурларын тактап алуу үчүн Аксай бөлүмүнүн мүдүрүнө барабыз. Бөлүмдүн мүдүрү Жанбулат Нурдаулетов экскурсияны визит борборго баруудан баштоону сунуш кылды. Ал жактан туристтер Зайли Алатоосу тууралуу алгачкы сүртүмдөрдү ала алышат. Энди национальный парктын ичинде билесиздер 4. Силерге белгилүү болгондой, улуттук парк 4 бөлүмдөн турат. Аксай филиалы жана Медеу филиалы. Ал биздин Аксай филиалы. Аларга Түргөн, Талгар, Аксай жана Медеу бөлүмдөрү кирет. Мынау аңдарга келетин болсак, биздин Аксай бөлмөбүздө тоо текелер, бугулар байыр алышкан. Ошондой эле карышкыр, аюук, кашкулак, маралдар жана албетте агылбирс. Казакстанда саны бизде Аксай филиалында 11 бар. Аксай бөлүмүндө издери жана фото кылтактардан биз агылбирстин санын 11 баш деп аныктаганбыз. 11 болуп отур. 11 барысты қазір біз бүтіндөй улуттук парк боюнча издер, фото кылтактар жана биздин көрүнөө байкоо жүргүзүүбүз боюнча 28 илбирс байыр алган. Белгилет қазіргі таңда изимен, сүрөтүмөн көргөндөрүбүз бар визуально. Улуттук парктын Аксай бөлүмүнүн аянты 58 000 гектар. Эгерде бардыгы болуп 11 баш илбирс эсепке алынган болсо, анда бирөөнү орточо алганда болжол менен 5200 гектар туура келет. Илбирс үчүн ал калктын жыш жайгашуусунун эң жогорку көрсөткүчү. Энди мынау туристтик маршрутка келетин болсок, биздин мынау Аксай ормончулугунда. Силер бет алып бара жаткан Аксай токойчулугунда 4 туристтик каттам бар. Биринчиси боюнча силер сарайга бара аласыңар.
Биргездерде аны Корей адам курган экен, азыр болсо анын көзү өтүп кеткен. Экинчиси акжар, абалла. Экинчи каттамы Акжар. Үчүнчүсү Манаскит. Үчүнчүсү Скит Манастыры. Төртүнчүсү болду жогору. Ал эми төртүнчүсү болсо ине жалбырактуу токойдон жогору кетет. Ошондой эле бизде миң жылкы деген туристтик каттам дагы бар. Туристтик жолубуз бар. Улуттук парктардагы туризм темасы азыркы учурда басма сөздө серепчилер жана коомчулуктун өкүлдөрү тарабынан жандуу талкууланып келе жатат. Казакстан Республикасынын өкмөтү тарабынан 2019-2025 жылдарга туристтик тармакты өнүктүрүүнүн мамлекеттик программасы кабыл алынган. Программанын максаты Казакстан Республикасынын ички дүң өнүмүнүн жалпы өлчөмүндөгү туризмден үлүшүн 2025 жылга карата 8% жогорулатуу болуп саналат. Эң кызыктуу 10 туристтик дестинацияда артыкчылыктуу туристтик аймактарды жана башкаруу компанияларын түзүү мерчемделүүдө. Алдагы 200 ашык инвестициялык долбоорлорду жүзөгө ашырууга мүмкүндүк бермекчи. Зайлия Алатоосунун тоо кластери туризмди өнүктүрүү үчүн маанилүү аймактар тизмесине кирет. Бирок ал демилгенин тарапташтары сыяктуу эле каршылаштары дагы бар. Айрым жаратылышты коргоо активисттери улуттук парктардын аймагында туристтик комплекстердин курулушуна каршы чыгууда. Ургалдуу туризмди өнүктүрүүнүн тарапташтары чет өлкөнүн ийгиликтүү тажрыйбаларына таянышууда. Жакында эле Outdoor World чыгармачылык тобу Индонезиянын Ява аралында Мерапи улуттук паркында болуп келген. Ал жандуу турган Мерапи жанар тоосунун беттеринде орун алган. Болгону 6,5 гектар. Ага күн сайын миңдеген туристтер келишет. Демек жылына миллионго чукул. Биз азыр Партупи кыштагындагы Мерапи жанар тоосунун бетинде турабыз. Бул жерде анча чоң эмес музей бар. Өз унааңыз менен улуттук паркка киргенге болбойт, бирок арзан баага $50 стандарттуу каттам боюнча экскурсияга буйуртма кылса болот. Кыдыруу 1 саатка созулат. Бул убакыт аралыгында туристтер джунглини кыдырып, жанар тоо фонунда сүрөткө түшкөнгө, жол жээктеги ресторанда шамшум этип, 2010 жылы атылган жанар тоодон улам коркунучтуу калдыктар менен таанышканга жетишет. Ошондогу чуулгандуу ыргытуулар тегеректеги бир нече кыштакты гүл жана жанар агымы менен каптап калган эле. Этот бункер использовали в качестве убежища. Бул бункерде жанар атылган кезде коргонуч катары пайдаланышкан. Бирок долбоор ишке ашпай калган. Жанар тоонун атылыш учурунда бул жакка жашынган адамдар 2 киши каза болуп калган. Мурда трагедиялар орун алган жерлер атактуу туристтик объекттерге кирген учурларда орун алат. Казакстанда көптөгөн туристтерди кургап калган Арал көлүнүн түбүндө ташталган кемелер, Семипалатинск ядро машыгуу майданы жана башка жерлер өзүнө тартып турат. Экинчи дүйнөлүк согуш учурунда газ тилдештирилген 200 чукул аскер унаалар менен эртеден кечке чейин жанар тоо беттеринде бирдей эле каттамдар боюнча туристтерди ташып турат. Унаалар үзгүлтүксүз келип кетип турушат. Өз кезегибизге жетүү үчүн биз жол жээгиндеги кафелердин биринде 40 мүнөттөй отурдук. Жипти шайтан араба менен алмаштырса болот, же атайы чыйыр жол менен жөө саякаттаганга да мүмкүнчүлүк бар. Джокьякарта провинциясынын шарттарында аянты болгону 6000 гектар болгон паркка миллиондогон туристтердин агымы бул алгылыктуу рекреациялык оорчулук. Миңдеген туристтер жапайы жаратылышка олуттуу зыян келтиришпейт. Анткени парктын анча чоң эмес аймагын ээлеген бирин экин каттамда сапар улашат. Парктын буфердик аймактарындагы кыштактардагы туристтерге ыкташкан туристтер айыл чарба иштерин, кол өнөрчүлөр устаканаларын, салттуу турмушту көрө алышат. Улуттук даам сызууга да болот. Орточо алганда бир этноэкскурсия 10 мүнөттөн жарым саатка чейинки убакытты алат. Жергиликтүү жашоочулардын турмушу тууралуу түшүнүк алуу, бир нече сүрөт тартып алып, андан ары жол улаганга ал убакыт жетиштүү. Абал ар дайым алмашып турушу керек. Айрым кыдыруулар учурунда туристтер жаратылышты, этниканы, байыркы эстеликтерди,
салту турмуш тиричиликти көргүсү келип, көлгө түшүп, 1-2 саат чытырман токойду кыдырууну каалашат. Ошол эле учурда даамдуу тамактанып, ыңгайлуу шарттарда түнөгөндү дагы жактырышат. Арымдуу жана ар түрдүү программасы менен турулар талап кылынат. Ар кыл сезимдерди жана ыңгайлуу камсыз кылуу менен гана барандуу акча агымын алып келген туристтердин олуттуу агымына ниеттенсе болот. Албетте атайын турлардагы орун алган. Айрым абдан кызыккан адамдар жаныбардын сейрек кездешкен түрүн сүрөткө тартып алуу үчүн бир апта чатырда отурганга, же болбосо жапайы тоо кыркасын багындыруу үчүн 10 күн ээрден түшпөгөнгө, же тоо чокусуна чыгуу үчүн бир айын сарптаганга даяр. Бирок атайын туризм эч качан жалпы болгон эмес. Жалпы туризмдин башкы үлгүсү бул Аризонадагы Гранд Каньон улуттук паркы. Анын аянты 490 000 гектар. Паркка жыл сайын 2 миллионго чукул турист келет. Ал жактагы ошол рекреациялык оорчулук чектен чыккан катары сезилет. Бирок Американын улуттук парктар кызматы аны орундуу деп эсептейт. Жапайы жаныбарлар жана жашыл өсүмдүктөр туруктуу абалда калышат. Анткени рекреация аймагы парктын ири бөлүгүн ээлейт. Айрым жерлеринде ал ичке тилке, автоуна жолунун тең келген жазылыгы, алар аркылуу келген адамдардын унаалары катар агымда кетип турушат. Туристтер цивилизация байгерчилигинен пайдаланышат. Мыкты салынган кең жолдо жүрүп, мейманканада түнөп, ресторанда түштөнүп, ал эми жапайы жаныбарлардын коргоо аймагын эч ким тынчсыздандырбайт. Рекреация аймагында туристтик ички түзүм, эрежеге ылайык жеке концессионерлерге таандык, ал эми калган аймагында эч бир нерсе курууга болбойт. Жол салганга, унаада жүргөнгө, мал жайганга болбойт жана жада калса жөө сапарларды дагы макулдашылган туристтик каттамдарда өтүүгө гана болот. Алар дагы саналуу эле. Бирок биз Иле Алатоо паркына кайтып келели. Биздин борбор менен таанышуубуз акырына чыкты. Эми каттамга чыга берсек болот. Энди сиздер мынау Аксайга барат болгондон кийин силер Аксай капчыга айына киргенде экологиялык постту көрөсүңөр. 10 километрден кийин андан ары 10 чакырым алыстыкта экинчи токойчулук отурат. Ал жакта дагы пост бар. Андан ары силер унаада жүрө албайсыңар. Анткени ал жакта биздин туристтик каттам акырына чыккан болот. Экспедиция биринчи текшерүү өткөрүү жайынан өтүп жатат. Уруксат кагаздарды көрсөтүп катталуу керек. Бул жер акыркы инспектордук кордон. Азыр биз өз маалыматтарыбызды калтырабыз. Бизди каттоо калышат, анан жолубузду уласак болот. Эми жолу жок жерлер менен. Жол кыйла эле татаал экен, бирок жакшы унаа өтүп кетет. Бир нече чакырымдан кийин жол бүтөт, андан ары жөө барыш керек. Алдыда Зайли Алатоосунун чокулары агарып жатат. Аксай суусу кыйла эле күүлдөп кирип турат. Демек андан көпүрө аркылуу гана өтүүгө болот. Аксай үрөнүнүн тоо жээктеринде биз улуттук парктын рейттоуна кезиктик. Мерген чарбакери Нурбол Сакенов жана инспектор Нурлан Дунчебаевке. Рейттин негизги максаты бул маралды коргоого алуу. Бирок аны менен катарлаш эле инспекторлор менен мерген чарбакерлери жаныбарларга байкоо жүргүзүшүп, фото кылтактарды дагы коюп турушат. Вчера вечером кечээ кечинде болжол менен 8:30 биздин лагерге аюу жакын келди. Бизде чатыр лагер турган. Ал жаныбыздан 10 метрдей жерден өтүп кетти. Ал эмне силерди көрдүбү? Ооба, көрдү. Сезимдериңер кандай болду? Коркунучтуу болду. Ал жаныбыздан өткөн кезде мен чынын айтсам коркуп кеттим. Бизде мына бул жерде фото кылтак турат. Азыр аны силерге көрсөтөбүз. Ал эмнелерди тартып алыптыр? Кандай жаныбарлар түшүп калыптыр? Негизи рейт учурунда аюуга көп кездешесиңерби? Бул жакта аюу көппү?
Улуттук парк түзүлгөндөн тартып бул жакта күзөт жүргүзүлөт. Мурда бул жакта аюулар аз болчу. Кары адамдардан жана чавандардан аюу аз болчу деп угуп калабыз. Азыр болсо жетиштүү. Ал эми Илбирсти көп көрөсүңөрбү? Илбирсти дагы көрөбүз, бирок сейрек. Алар көбүнесе фото кылтакка түшүп калат. Мына бул темир коргонучтун эмне кереги бар? Бул жаныбарлардан коргонуч. Бизде аны аюу жулуп алган учурлар болгон же элдер уурдап кетишет. Бизге мына мындай болгон жаңы фото кылтактарды беришкен. Прондуку. Бириккен улуттар уюмунун өнүгүү программасы биоар түрдүүлүктү сактап калуу маселелеринде Казакстан Республикасынын өкмөтүнүн өнөктөшү катары улуттук паркка фото кылтактарды өткөрүп берген. Сейрек кездешкен жаныбарларды изилдөө жана сактоо жагында жапайы жаратылыш дүйнөлүк фонду дагы көмөктөшүп келет. Ал эми жаратылышты коргоо эл аралык бирлигинин алдында Борбор Азияда ак илбирсти сактап калуу боюнча атайын программа бар. Анын алкагында изилдөө экспедициялары уюштурулуп келет. Я здесь был в 80-х годах. Мен бул жакка 80-чи жылдары келгем. Бул жакта эликтер көп болчу. Азыр алар азайып калгандай. Мурда бул жакта маралдар дээрлик жок эле. Маралдар бул жакта көбөйө баштаганда эликтер азайып кетти. Башкача айтканда, маралдар менен эликтердин ортосунда атаандаштык бар экен да. Ошондой болуп калып жатат. Мергенчилик, мергенчилик эле окшош. Кандайдыр бир кумар бар, түшүп калдыбы же жокпу деген. Аны эч нерсе менен кубалай албайсың. Марал өтүп тур. Бул каман экен. Ооба, каман. Карачы, кандай чоң. Тоо текелер кышкысын токой аймактарына түшүп келишет. Ал эми жайында курт кумурскалар аз болгон жана даамдуу чөпкө толгон Альп тилкесине кетет. Ак илбирсти текенин малчысы деп бекеринен атабаса керек. Ал тоо текелер үйүрүн ээрчип кетет. Вот куница попалась. Каменная куница. Тигил таш суусар, кызыл китепке кирген жаныбар. Кайрадан кашкулак, кайра марал өтүп тур. Ал ортодо экспедиция мүчөлөрү тарабынан чатыр лагерь көтөрүлдү. Эң башкысы тегиз аймакты табуу, кандайдыр бир таш түнү менен капталга өтпөгөндөй болуп. Күн батарына 3 сааттай калды. Тез арада кечки тамак жасап, кечки байкоо жүргүзүүгө шашылыш керек. Алексей нускама жасап жатат. Экспедициянын жүрүшүндө алынган натыйжалар бирдиктүү өңүттө системаланып, иштелип чыгышы керек. Заходим в программу NextGIS для смарт мониторинга. Ак илбирсти смарт мониторингтөө үчүн NextGIS программасына киребиз. Баарыңар кирдиңерби? Жогорку оң жак бурчунда кишинин баскычы бар. Ошону басабыз. Тректи баштоо деген. Заманбап навигациялык программалар маалыматтын олуттуу агымдар менен иштегенге мүмкүнчүлүк берет. Мейкиндик изилдөөчүсү программага жаныбар, үй жандыгы жана ландшафттын өзгөчөлүгү тууралуу маалыматтарды киргизет. Кийин программанын тилкелери менен жазгырылып курчап турган чөйрөнүн ар башка курам бөлүктөрүнүн ортосунда татаал экологиялык байланышты аныктаса болот. Баары даяр, экскурсияны баштай берсек болот. Вот это вот заросли аконита, это очень ядовитое растение, наиболее известное. Мына бул аконит өсүмдүктөрү, абдан уулуу өсүмдүк. Ну, это не джунгар,
Джунгар Аканите, Джунгар Соғушчусу Генгри танымал. Бирок бул ал эмес, менимче токойдугу. Бирок ал деле уулуу, мал анын жалбырактарын жер үстүндөгү бөлүгүн жакшы жейт. Сократты Аканит менен ууландыргандыгы белгилүү. Ага өлүм жазасы өкүмү чыккан. Бирок ал аркы дүйнөгө кетүү ыкмасын өзү тандоо мүмкүнчүлүгүн алган. Ал Аканитте тандаган. Ошол тамырды жеп, окуучуларын тегерете отургузуп алып, ууланганын белгилерин сүрөттөп берген. Аканит элдик медицинада, гомеопатияда дары каражат катары абдан белгилүү. Чындыгында заманбап медицина гомеопатияны тааныбайт. Ошого карабастан көптөрү Аканитте шишик ооруларды дарылоо үчүн колдонушат эмиш. Өзгөчө ал 70-80 жылдары абдан белгилүү болгон экен. 70-80 годы это было очень модно. Ну и, конечно, знаменитая яблоня Сиверса, родоначальник всех культурных... Анан, албетте, Сиверден атактуу алмасы. Ал кызыл китепке киргизилген. Ал эми бул жерде Зайли алатоосунда аны ар бир капчыгайдан кездештирсе болот. Бардык экологиялык туристтерде эле биз дагы жапайы жаныбарларды көргүбүз келет. Бирок аны таң эрте же абдан кеч гана аткарса болот. Вот смотри, Леша, я здесь был в начале 80-х. Мына, карасаң, Леша, мен бул жерге 80-чи жылдары келген. Бул жерде марал деген такыр жок болчу. Бирок эликтер көбөле. Айу абдан сейрек кездешчү. Кээде гана изин көрө алчусуң. Каман кээде жолугуп калчу. Эмнеге мындай өзгөрүүлөр болуп жатат? Бир түрүнүн саны өскөн болсо, ареалы кеңейсе, башкаларыныкы кыскарууда. Эмне болуп жатат? Экологиянын бы же адамдын таасирибе? Ооба, чындыгында эле 80-чи жылдары Аксай капчыгайында марал дээрлик жок болчу. Бул жерде себептери көп болушу мүмкүн. Бирок негизги себеби аймакты адам өздөштүрө баштаганында. Эң ири жаныбарлар биринчи кезекте дал ошондон запкы жешет. Элик эмнеге көп болгон? Элик маралдын ордун ээлеген. Анткени марал бул жерде кырылып кеткен. Ал эми акыркы 30 жыл ичинде аймак катуу корукка алынган. Улуттук парк түзүлгөн. Марал өз ордуна келген, өз ордун ээлеп калган. Шивер элиги аз болуп калуусунун экинчи себеби байыралган негизги жерлери Зайли алатоосунун этектери. Азыр алгылыктуу өздөштүрүлүп, Алматы шаарынын кеңейиши жүрүп, жаңы калктуу конуштар пайда болуп жаткандыгында камтылган. Населённые пункты, новые жилые комплексы. Туристтик ишкердиктин курчап турган чөйрөгө таасир этүүсүнө баа берүү жол жобосу бар. Ал чарба жүргүзүү ишкердигинен, анын ичинде туризмдин тикелей жана кыйыр экологиялык натыйжаларына талдоо жүргүзөт. Жол берилген рекреациялык оорчулук ченемдери ар башка өлкөлөрдө, ар башка ландшафтарда, ар башка экономикалык жана социалдык шарттарда олуттуу айырмаланып турат. Ошондой эле тоо экотутумдарына жана жаныбарларга ааламдык климаттык өзгөрүүлөр дагы таасирин тийгизип келет. Биз бардыгыбыз ааламдык жылуулук жүрүп жатканын билебиз. Эгерде мурда кыш кысым кар абдан көп болгон болсо, азыр бирден айына чейин кар дээрлик калбай калат. Андан кийин жалган куран, чын куран айларында бул жерде кар белчеден болот. Бирок ал дагы тез эрип кетет. Эми караган Алексей, акыркы 20-30 жыл ичинде тоодо элдер көбөйдү. Кыйла эле көбөйдү. Биз үлгүлөрүн билебиз. Америка, Европа улуттук парктарын, ал жерлерде элдер миң эсе көп. Мисал калсак, Йеллоустондо жылына 3 миллион келүүчү болот. Сенин туризмге көз карашың кандай? Жаратылышты коргоо үчүн ал жакшыбы же жаманбы? Ооба, чындыгында эле Йеллоустон улуттук паркы ал корук ишин жүргүзүү үлгүсү.
Анан көптөгөн улуттук парктар, Йеллоустон улуттук паркын үлгү катары алышкан. Эмне себептен туризм жана жаратылышты коргоо ийкемдүү ширелишкен? Анткени бул улуттук паркта туризм үчүн парктын болгону 15% аймагы бөлүнүп берилген. Калган 85% кол тийбеген тилкелер. Ал жерде жаныбарлар өздөрүн абдан жакшы сезишет. Тоодо жапайы жаныбарды 500 метр алыстыктан байкоо үчүн тажрыйба талап кылынат. Изилдөөчүлөр бет маңдай бетти дүрбү аркылуу кылдат изилдеп жатышат. Первый раз барса я увидел. Биринчи жолу Илбирсте мен 2012 жылы көргөм. Алматы коргунда иштеп жатканымда. Фотоаппараттын объективинен ак Илбирстин башын көрүп калдым. Ошондо өзүмдүн шеригим Алтынбекке мен Илбирсти көрүп жатам деп кыйкырдым. Ошентип биз дароо акырын жакындай баштадык. Экинчи рет Илбирсти 18-нчи жылы тартып алгам. Үчүнчү рет мына өткөн жылы жалган Куран айында ургач Илбирсти эки мыйы менен көрдүм. Аны дагы өзүмдүн шергим Алтынбек менен чогуу көрүп калдык. Акырын жакындап келдик. Бизди көргөнүнө карабастан Илбирстер кечке чейин жатышты. Бизге бир да көңүл бурушкан жок. Мезгил-мезгил менен ташка чыгып, анан кайра кирип кетип жатышты. На камень, потом обратно заходили. Эликтер болсо тоо этегине артыкчылык беришет. Бирок айрым учурларда Токой аймагына да кирип келишет. Жада калса Альп шалбааларына да көтөрүлүп кетишет. Маралдардын сүйүп байырлаган жерлери ийне жалбырактуу токойлор. Күндүз алар көлөкөлүү жерлеринде жашынышып, күгүм кирип калганда ачык шиверлерге жайылып чыгат. Маралдар үчүн нымдуулук олуттуу мааниге ээ. Маралдардын санынын азыркы көбөйүүсү ааламдык жылуулук менен байланыштуу деген пикирлер бар. Мөңгүлөр ылдамдык менен эрий баштады. Суулар менен өзөндөр сууга толду. Ошентип тоодогу жалпы нымдуулук жогорулаган. Маралдар үчүн ал жагымдуу таасир. Салтория. Смотрите, что я нашла. Салтория, карачы, мен эмне таап алганымды. Бул маралдын мүйүзү. Ал ар жылы жазында таштап келет. Өзүм менен ала кетсем болобу? Негизинен болот. Ал оор болгон үчүн таштап салышабы? Эволюциялык жактан ошондой ойлонуштурулган. Мүйүзү текелеринде эле болот. Алар ошол мүйүзү менен жырткычтардан коргонушабы? Кээде, бирок негизинен аларга ал турнирлер үчүн керек болот. Эгерде тоо текелер аскага чыгуу чеберлери болсо, Илбирстер спорттун ал туру боюнча чыныгы дүйнө чемпиондору. Алар өз олжосун ушунчалык асылма жарларда кубалап бара жатканда, ошол кубаттуу, ылдам жана шамдагай жырткычтан кутулуп кетүүгө бир дагы жандыктын мүмкүнчүлүгү жоктой сезилет. Бирок Илбирстин тоо текесине ийгиликтүү мергенчилик кылуусу үчүн алардын саны кыйла жогору болушу керек. Демек ак Илбирс менен тоо текесинин популяциясынын ийгиликтүүлүгү бири бири менен тыгыз байланышта. Ак Илбирстер тоо экотутумунда санитарлар ролун ойношот. Тоо текелердин санынын жогорку жыштуулугу популяцияга эпизоотия коркунучун алып келет. Айрым капчыгайларда тоо текелеринин саны абдан көбөйүп кеткенде, котур ылаңы анын ири санын кырып салган учурлар белгилүү. Ошондой Илбирстер ал аймактардан кетип калышкан. Снежный барс не только очень красивый зверь, но он таинственный, загадочный. Ак Илбирс абдан сулуу гана жаныбар болбостон, ал сырдуу. Аңыздар жана уламыштар менен байланышы бар, кандайдыр бир касиеттүү күчкө ээ дагы жаныбар. Анан да абдан аз изилденген.
Советтик доордо агылбирсти изилдөө боюнча кесипкөй эмгекти бир дагы зоолог өзүн алган эмес. Анткени келечеги аз болчу. Жаратылышта агылбирсти сейрек жолуктурасың. Анысы да күтүлбөгөн жерден болот. Диссертация коргоодагы мүмкүн эмес болгон. Бирок ошого карабастан материалдарды топтоп келишкен. Абал 2000-чи жылдары өзгөргөн. Заманбап жабдуу, биринчи кезекте фото кылтактар пайда болгон. Ошондо Казакстан Республикасынын башкы өз белгилеринен бири болгон бул жандыкка коомдун кызыгуусу арткан. Эл аралык коомчулуктагы кызыгуусун билдирип көмөк көрсөтүп келет. Ар башка илимпоздун баа берүүсү өз ара айырмаланып турчу. Заманбап техника жана жаңы ыкмалар учурда так маалыматтарды алууга мүмкүндүк берет. Уже более 10 лет мы занимаемся этой работой, исследованием. Биз 10 жылдан ашык убакыттан бери ушул иште алып барып келебиз. Алматы шаарынын тегерегинде агылбирсти изилдөөнү. Эгер да 10 жыл мурда ал илимий иш, зоология институтунун демилгеси гана болгон болсо, азыр бул көйгөй менен коомдуктагы, эл аралыктагы уюмдар кызыга баштаган. Алар да бизге агылбирсти сактап калууга жардам бергилери келет. Аларга Казакстанда өз өкүлчүлүгү бар Snow Leopard Foundation деген эл аралык фонду кирет. Анын катарында БУУ'нун өнүгүү программасы, ошондой эле биздин түрдү сактагыла программасынын алкагындагы жаратылышты коргоо эл аралык бирлиги. Буга катар дээрлик бүткүл дүйнө жүзүнөн серепчилер жана изилдөөчүлөр бар. Со всего мира буквально, да, помогают нам. Кечки тамакты ичип эс алууга жатуу үчүн бизге лагерге кайтууга мезгил келип жетти. Эртең бизди тоо чокусуна болгон татаал жол күтүп турат. Kingdom of Snow Leopard долбоорунун алкагында Snow Leopard Foundation деген кышкы экспедициянын алкагында коюлган фото кылтактарды текшерүүбүз керек. В первую очередь мы ищем следы присутствия снежного барса. Биринчи кезекте биз илбирстин келген издерин издейбиз. Биз аны ээрчип барабыз. Ал из куар деп аталат. Фото кылтактарды орнотуу үчүн ыңгайлуу жерлерди караштырабыз. Илбирс бизге жакшы жерлерди өзү көрсөтүп берет деп айтууга болот. Биз аларды тандап, абалга баа берип, балким кайсыл бир жерине кылтак койсо болорун байкайбыз. Арткы планында кооз пейзаж болушу керек. Максатыбызга жеттик. Тоо кыркасынын жалы менен жаныбар жолу кетиптир. Ага фото кылтактар коюлду. Бул жолду бизге Илбир сөзү көрсөтүп берди. Биз анын изи менен бардык, жаңы түшкөн издери менен. Мына жакшы, карачы, түз эле камерага келиптир. Ким? Илбир эркеги болушу мүмкүн. Карачы, семизде экен. Ооба, жакшынакай экен. Оо, карачы, тумшугу кан болуп калыптыр. Аны тактары менен аныктаса болобу? Аныктаса болот. Ошондуктан бир аз ылдыйраак жагында бизде дагы бир камера турат. Ал аны сол капталынан тартат. Анын буту жолборстукундай эле экен. Мына карачы, башында кан бар. Балким ал куут учурунда мушташкандыр. Ооба, ал куут. Илбир тынчтыкты жакшы көрөт. Демейде алар унчукпайт. Болгондо куут учурунда эркеги сүйүү ырындайт. Алар бизге абдан обондуу сезилбейт, бирок изилдөөчү үчүн илбирстин кыйкырыгы мыкты музыка сыяктуу сезилет. Анткени жер шарындагы 8 миллиард калктын ичинен болгону ондогондор гана ал добушту уккан. Анан дагы кыйкырып жаткан илбирсти видеого тартып алуу чоң ийгилик болуп саналат.
вот интересно, многие считают, что барс обитает только в альпийском поясе. Көптөрү илбирс альп тилкесин гана байырлайт деп ойлошот. Там, где снег. Кар жаткан жерлерде. Ну а здесь мы видим. Ал деген ак илбирс да, ошондуктан кар жаткан жерде. Ал эми бул жерде биз аны ийне жалбырактуу токойдо көрүп жатабыз. Андай көп болобу? Изилдөө жүргүзүп келген бир нече жыл ичинде алар кыйла ылдый түшүп келгендиги далилденип жатат. 1500 метрге чейин. 1500 метров. Бул жерлерде дагы бир ири жырткыч мекендейт, ал аюу. Аксай чокусунун учу көрүнүп турат. Мамалактар менен аюу, кара кандай ойноп жатат. Шоколад сыяктуу үч аюу. Алар чейинде туулушкан, азыр апасын ээрчип ошол чейинден чыгышкан. Ал эми бул алардын атасы болушу мүмкүн. Ал урпагын тарбиялоого катышпайт. Энеси өз мамалактарын эркегинен ууараланып катып жатат. Анткени эркеги тамактан салыш ыктымал. Каннибализм аюулар арасында кеңири тараган көрүнүш. Бизге андай жосун каардуу көрүнүшү мүмкүн. Бирок түрү катары аюулар үчүн ички түр агрессиясы бул аман калуунун эволюциялык механизми. Ири эркектери жаштарын өз аймагынан кууп чыгышат. Ошентип тамак издеп жана ээн жер табуу үчүн алар алыс сапарларга кетет. Мындай эволюциялык стратегия Антарктиданы эске албаганда аюулардын бардык 4 континенттен тоо этек ландшафтарын ээлөөгө алып келген. Сүлөсүн менен илбирстер мышык тукумуна киргенине карабастан алардын ортосундагы мамилени достук деп атай албайсың. Алар айгышкан азыга таандаштары. Эгерде илбирс өз тилкесинен сүлөсүндү байкап калса, аны кубалаганга аракет кылат. Көргөн видеолорубузга караганда ар дайым эле кууп чыгалат көрүнөт. Сегодня нам очень повезло. Мы проверили всего 3 ловушки. Бүгүн биз абдан жолду болдук. Биз болгону 3 фотокылтакты текшердик. Бирок ар бирине ак илбирс жок дегенде 5 ирет келиптир. Анан башка жаныбарлар дагы түшүп калыптыр. Ал эми бул видеолордон болсо ак илбирстин азыктануусу менен жүрүм турумун аңдаса болот. Бирок ал эле эмес. Ушул видеонун жардамы менен жигиттер ак илбирсти сактоо көйгөйүнө дагы олуттуу көңүл бурдурууга үмүттөнүшөт. Аларды миңдеген адамдарга көрсөтүп, өз тарапташтары кылууга аракеттенишет. И как-то привлечь их на свою сторону. В целом отношение жителей города Алматы к снежному барсу. Бүтүндөй алганда Алматы шаарынын жашоочуларынын ак илбирске карата мамилеси жакшы. Анан дагы биз ар бир жаран биз сыяктуу эле өзүнүн жарандык көз карашын көрсөтүп, ак илбирсти сактап калууга катышууга даяр деген тилектебиз. Аутор, Волт, Того, жаш окумуштуулар көз карашын толук колдойт. Биз мамлекетибиздин башкы белгилеринин бири ак илбирстин сырдуу жана укмуштуу дүйнөсүнө экспедицияга катышууга мүмкүнчүлүк алганыбызга сыймыктанабыз. Алдыда бизди дагы көптөгөн сыр, укмуштуу окуялар жана табышмактар күтүп турат.